Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Тентиев Советбек, ушул Чолпон айылдык айыл өкмөтүнөн болом. Ушул жерде мал багып, Кызарт жайлоосунда иш кылабыз. Биз турган жердин аталышы кандай? Ушул жерде, бул жерде Кызарт жайлоосу деп коет, общий эле Кызарт жайлоосу дейт. Бул жери Бел деп айтылат, Бөйрөк булак деп коет негизи бул жерде. Бөйрөк булак. Бөйрөк булак деп айтылат. Бул эми жайлоо да. Жайлоо. Анан жолубузду, кудайга шүгүр, жакшы жасап берип кетишти. Мындай жол жок эле чындыгында. Мен көп жылдан бери, 20 жылдан бери келе эле келем бияка. Келсем, жолдун баарын сонун жасап коюптур, аллага шүгүр, иштерине ийгилик. Анан могу гана бир гана могу жерибиз, айта турган жерибиз, могуларды карьер кылып казып кетишиптир аңырайтып. Анан муну оңдоп беришеби, бербейби, билбейм. Малдар сайгактап, тетияктан жардан учуп кетчүдөй болуп атат. Анан ушуларды кичине жасап берип кетишсе, жакшы эле болот эле. А так жолубуз жакшы, кудайга шүгүр. Жээгинин баарын тосуп атышат жана кар каптай, кышында көчкү жүрөт экен, ошонун баарын тосуп атышыптыр. Иш жакшы жүрүп атат, жакшы, кудайга шүгүр, жолубуз жакшы. Бул карьер тууралуу сөз болду беле, сураштырдыңыз беле? Өткөндө мен жанагы ылдый жакта кытайлар база ачкан, ошол жерден жакында эле көчүп кетишти. Анан мен барып, ошо барып көрөлүчү деп барып барсак, охранниктери бар экен. Анан барып: «Бул жер ушул бойдон калабы, касылган бойдон?» — десек, жок, кудай буюрса, мунун баарын бүт бүт түзөп, жакшынакай кылып, мурун кандай болсо, ошондой кылып оңдоп өткөзүп берип кетишет деген эле. Бирок андай деле болгон жок, че то көрүнүшпөйт, көчүп кеткендери менен келген жок кайра. Эми калыбына келтирет деп ишенебиз. Эми калыбына келтирет го, мынча жасагандан кийин эми мынтип калтырып кетпешиптир. Эми акырын чекеси менен акырын жасап атышпайбы. Жолдун жээктерине үй жактан кыян акканга өткөндө труба таштап кетишти, жакшынакай кылып труба таштап, үстүнө бүт кум менен кылып, жакшынакай кылып жасап кетишти. Ага дагы шүгүр, кыян жеп кетпесин депчи. Мостто бирден бир мосттон бир мостко куйдуруп кетишиптир. Мен баягы атайын жээкти кыдырып көрдүм. Анан баары жакшы, буюрса. Анан могул эле кичине көйгөйүбүз ушул жерди жакшылап түзөп берип койсо, чтоб баягы мал сал түшүп кетмегендей, тигиндей мындай. А так баары жакшы, кудайга шүгүр. Чоң рахмат. Өзүңүздөргө ишке ийгилик. Көрдүңүздөрбү, момундай болуп мал саяктайт. Мал саяктаганда мал чуркап келип туруп түшүп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан кичине коопсуздураак болуп атат. Ушул малды саяктап келип кулап кетпеш үчүн ушу жарларды бүтөп тегиздеп койсо, жакшы болот эле.